Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Кагаз жок, башкасы жок, тиги жок десең, суу бар. Аалымдарыбыз айткан, бир гана суу менен жетиштүү болот дейт аалымдар. Түшүнүктүү? Бир эле суу менен тазаланып жетиштүү. Кечиресиң, чоң зара, кичинекей, айырмасы жок. Суу менен тазалансаң, жетиштүү болот. А сен суу менен тазаланып бүткөндөн кийин бир гана жити калып калса, таза болуп эсептелет шариятта. Унутпа бул нерсени, а таза болуп эсептелет. Үч нерсенин, бир нажасаттын үч нерсе, үч өзгөчөлүгүнөн бирөөсү, экөөсү жоголсо эле, таза болот. Мисалы, сенин эмеңе, кийимиңе, ак көйнөгүңө кан тамчып калды, кан тамчыды. Анын баарын жуудуң, жууп бүттүң. Түшүнүктүүбү? Эмнеси жок? Эки өзгөчөлүгү жоголду: кандын даамы жоголду, кандын жыты жоголду. Эмнеси калып калды? Түсү калып калды, түсү гана калды. Эмне болду? Кир болдубу? Жок, таза болуп эсептелет шариятта. Түшүнүктүүбү?